Her bir cüröktü ağartışka dayardaş üçün, her bir nefsini carkıratuğa dayardaş üçün, her bir arnamız uyattuğluktu tazalaşka üyretiş üçün Ramazan degen mektep jakındap keletat urmattuu cemaat. Kudaydın süyüktüü pendeleri, biz keçeyle ötkön jılkı Ramazan menen koştoştuk. Allah Ramazan kaytıp ketti. Бирок Алла Рамазан кече бир канча күндөр мурда өзүнүн баракчасын жаап кеткен сыяктуу эле. Жылдар өтөт кетет, бирок Рамазандын таттуулугу кетти. Бирок Алла Рамазандын эмнеси калды? Рамазандын өкүнүчү калды. Рамазандын өкүнүчү калды дейт. Рамазан айындагы кубаныч, кайгы, капалар унутулуп кетти. Бирок эмне калды? Эмне нерсе унутулбады дейт. Жакшылыктар, сооптор унутулган жок. Ova, elbette bu dünyada bardık nerse yok bulat bara bara. Bu dünyada hiç kim kalmaydı. Kullu nefsin zayiqatil maut. Bardık ölüm damını tatattıydı. Adamların bardığı ketet. El amel ala tavliha. Kancalagan amal kıldın. Kıska amal kıldın mı? Uzak yıldar boyu amal kıldın mı? Bari ötüp ketet. Adamlar bir gün olsa bir gün жараткан Роббисинин алдына баарыбыз кайтып барабыз. Бул дүйнө инна хадихи дүйнө мазраа ул ахира. Бул ахиреттин эгин зары дейт. Эгин зарга эмне эккен болсоң, эртең ошону жыйып аласың деген сөз. Эгинзан эгин далага эгинди качан эгебиз? Мына азыр жазда эгебиз. Жазда жыйып албайбыз гана. Күз келгенде жыйып алабыз. Демек adamlar bu yer betinde imtihan, egzamen ötkörgönden kiyin bağırız, jaratkan Allah Ta'ala'nın aldığına varavız. Allah Ta'ala'm kerem etti o ayatta kemâ bada'kum ta'udun ferîkon hedâ ve ferîkon hakkı aleyhimiz dolâle. Kanday kelgen bolsoŋor mana oşonday kaytasıŋar dep atat. Экинчи жолу ошондой жараласыңар деп атат. Бул дүйнөгө эч ким мен мага кийимим менен келген эмесмин. Бул дүйнөгө бирөө бай болуп келген эмес. Бул дүйнөгө бирөө мансаптуу болуп келген эмес. Бардыгыбыз бул дүйнөгө жылангач келгенбиз. Эч нерсеге, эч нерсе үстүбүздө бир нерсеге да ээлик кыла алган эмесбиз. Кандай келген болсоңор, кайтып кеткенде сен эч качан мага кийимим менен кетпейсиң. Baylığın minen, üylerin minen hiç kaçan sen ketpeysin. Jalgız ketesin. Hiç deke jok. Kanday kelgen bolsoŋ, jılangaç kelgen bolsoŋ, jılangaç kaytıp ketesiŋer dep atat. Allah Ta'alam kebir tayfalardı tuğra jolgo bağıttadı deyt. Kebir tayfalardı, kebir tayfalarga adaşuu hükümünü hakikatta çıkardı deyt Allah Ta'alam. Урматтуу мусулман бир туугандар, мына бүгүн иншааллах Сайюдул Айям Хаджул Масакин күндөрдүн эң падышасы, ажыга барууга кудурети жетпеген мискиндердин эң улуу күнүндө турасыздар. Ажысы болгон жума күнүңүздөр. Кудайым, мына ушул жума күндө Аллах Таалам сиздер менен мына онтуп көз көрүшүп, жолугуп отурганыбызга Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Чындыгында Ramazan ayı kölö kölöp her biriñizlerdin bosoğuñuzlarda attap kirip geldi deydi. Sizlerde Ramazan ayı özü taat ibadatı menen, namazı menen, zikiri menen, kıraatul Kur'an, tilavatul Kur'an'ı menen, kıyamı menen, taravih menen Allah Ta'ala'ga jakındatış üçün bugün sizlerge jakındap keletat. Subhanallah. Mına oşonduktan Allah Ta'ala'ga köürök alkışmakta o aytıñızdar. Allah'a çeksiz çeksiz şükürlerdi keltiriñizler. Ala hadihin ni'metul azima. Bul Allah Ta'ala'nın bergen ulu ni'meti. Allah Ta'ala'm bul ni'met menen sizlerdi özgöçelep koygon. Ramazan'a jetkirüü bul ulu ni'met. Bul ni'metti Allah Ta'ala'm sizlerge nasip kılıp atat eken. Jakındap kelkeladat. Aşı varsa 4-5 gün kaldı urmattuu cemaat. Kançalagan bir tuugandarıbızdan ayrılıp kaldık. Eldin коомчулуктун жүрөгүнөн орун алган аалымдар, залкарлар, данышмандардан ажырап калдык.
Мына атың өчкөр коронавирус, пандемия деген кандай абалга салып койду. Кандай атасыны баласынан, баласыны атасынан, энени кызыдан, бир туугандардан ажыратып алып кетти. Эч кимди караган жок. Ажыратып алып кетти баарыбызды. Демек бүгүн ошолордун көпчүлүгү кеч эле сен бир жерде бир табактан аш жеп жаткан достордон айрылдык. Ошолордун да жүрөгүндө Аллахумма баллигна Рамазан, о Аллахым, бизди Рамазанга жеткиргин деген үмүттөр болгон. Бирок Аллах Таалам сиздерди өзгөчө мына ушул сиздерди бүгүн ушул Рамазанга жеткирип отурат. Бул Алланын сиздерге берген, сиздерге тартуулаган эң улуу нигматы. Субханаллах. Аллах Тааланы дайыма жалгыздаңыздар. Аллага дайыма алкышмактоолорду айтыңыздар. Субханаллах. Урматтуу мусулман бир туугандар, Кудайдын сүйүктүү пенделери, инна булуга Рамазан ниъматун кубура. Аллах Таалам сиздерге тартуулаган мына ушул Рамазан боло турган болсо, бул Рамазанга жетүү өзү бир чоң жетиштик. Рамазанга жетүү өзү бир чоң ниъмат, Кудайдын берген тартуулаган жакшылыгы. Бул ниъматтын кадырына ар ким эле жете бербейт экен. Бул улуу ниъматтын кадырына ар ким жете бербейт. Мына о жеңинин түрүнгөн салихиндер гана бул улуу Рамазандын кадырына жетет. Бул Рамазанды кимдер эңсеген? Бул Рамазанга жетүүгө кимдер каалаган? Кандай залкарлар? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзгөчө ушул Рамазанга жетүүгө ушунчалык интизар болгон. Урматтуу жамаат, аралыкты сактаңыздар, бир аз болсо дагы аралыкты сактаңыздар. Бул Рамазанга жетүүгө пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам үмүт кылган. Кечелери, түндөлөрү жараткан Роббисине дуа кылып, Аллахумма баллигна Рамазан. Аллахумма баллигна Рамазан. О жараткан Аллахым, мени Рамазанга жеткиргин деген. Дайыма дуа кыла берген, дуа кыла берген. Качан ушул сөздү айтканга чейин эмне деп атат? Якул саллаллаху алейхи ва саллам: Атакум Рамазан сайида шухур фамархаман бихи ва ахлан. Силерге берекелүү Рамазан, айлардын падышасы болгон Рамазан айы кирип келди. Кош келипсиң, кош убак болупсуң деген сөздү айтканга чейин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Аллахумма баллигна Рамазан деп дуа кылчу эле.